Айтор, мавлиди шариф окулуна турган болсо, мавлиди шарифтин окулушуна дагы, кандай окулушун дагы айтабыз. Бул жакта кайсы бир жерде, мечитте же үйдө же бир айылда пайгамбар алейхисаламдын мавлиди окулуна турган болсо, хаффатил малаика заликал байт авил масжид авил махалла, периштелер ошол үйдү же ошол мечитти же ошол айылдын бүт баардыгын ороп алат дейт. Эмне үчүн? Пайгамбарыбыз алейхисаламга салават айтып, мавлиди шариф окулунгандыгы себеп. وصلت الملائكة على ذلك المكان وعمهم الله تعالى بالرحمة والرضوان. Жана дагы периштелер ошол жерде отурган, мавлиди шариф окулуп аткан жерде отурган инсандарга периштелер рахмат айтып, салават айтып, истигфар айтып турушат дейт. Я Робби, ушул мавлиди шарифте отурган бенделериңдин күнөөсүн кечир деп, бүт баардыгына истигфар айтып турат деди. Жана Кудай Таала ошол жерди, ошол маканды, ошол айылды Кудай Таала өзүнүн рахматы менен, өзүнүн ыраазылыгы менен ороп алат деди. وقال الإمام الشافعي رحمة الله عليه. Билебиз, ахли суннанын мужтахид мазхаб башчыларынан болгон Шафи мазхабы бар. Ошол Шафи мазхабынын түптөөчүсү имам Шафи рахматуллахи алейхи айтат: من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا. Кайсы бир инсан пайгамбар алейхисаламдын мавлиди окулсун үчүн бир туугандарын топтосо, тактап айтканда, бир тууган деген өзүнүн аталаш, апалаш бир тууган эмес, мусулман бир туугандарын топтосо, бүт баардык мусулман бир туугандарыны мавлиди шариф окутам деген максатта бир туугандарын топтосо, жана ошол жерге кичинекей колунан келишинче дасторкон даярдаса, жана ошол мавлиди шариф окутуу үчүн атайын бир место бөлсө, атайын бир жай бөлсө, жана ошол жерге ихсан берип, ошол мавлиди шарифтин окулушуна кайсы бир инсан себеп боло турган болсо, بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويكون في جنات النعيم. Ал инсан деди, кыяматка барганда сыддыктер менен, чынчылдар менен, шейиттер менен жана дагы салих, такыбалуу инсандар менен кошо болот. Жана дагы ал инсан фи жаннатин наим, өтө бир берекелүү, ниаматтуу болгон жаннатун наимде болот деди. Эмне үчүн? Ошол мавлиди шарифтин окулушуна себеп болгондугу үчүн. Башка бир ханафи алымдардан башка бир сөздөрдө: وقال الشيخ معروف الكرخي رحمة الله عليه: من هيأ طعاما لأجل قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Имамул Кархи рахматуллахи алейхи айтат: кайсы бир инсан пайгамбар алейхисаламдын мавлидин окутам деп туруп тамак даярдаса, кичинекей колунан келишинче, бул тамак даярдоо деген тойдогудай кылып бир нерсе, ал шарт эмес. Кыскасы, жүрөктө пайгамбар алейхисаламга болгон мухаббат барбы, кичине болсо да, колдон келишинче үйүндө кичине болсо дагы тамак даярдай турган болсо, пайгамбарыбыз алейхисаламдын мавлидин окутам деп, бир туугандарын, жоро жолдошторун, жакындарын топтосо, жана ошол жерге чырак жакса, жарытса ошол жерде, жаңы кийимдерди кийген болсо, атыр упасын сепсе, жаңы кийимдерин кийген болсо, анын максаты дагы бир гана пайгамбар алейхисаламдын мавлидинин урматына, мен пайгамбар алейхисаламдын мавлидин өткөзүп атам же пайгамбар алейхисаламдын мавлидине келип атам деген максатта жаңы кийимин кийип, атыр упасын себип келе турган болсо мавлиди шарифке, анда хашарахуллаху яумал кияма маал фиркатил ула минан набийин ва кана фи а'ла иллийин. Ал инсан кыяматка барганда пайгамбарлардын алдыңкы даражасындагы инсандар менен, ошол алдыңкы даражасына кошулган инсандар менен кошо болот. Жана дагы иллийин деген бир жогору даражадагы бир бейиштер бар, ошол иллийин даражасына барат бейиштин деди. وقال السقطي رحمة الله عليه: من قصد موضعا يقرأ فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم قصد روضة من رياض الجنة. إمام Сакати рахматулла алейхи айтат: ким мавлиди шариф паланчы жерде окултат экен деген сөздү угуп, ошол жерге пайгамбарыбыз алейхисаламдын мавлидин угам деп, мавлиди шарифке катышам деп максат кылып ошол жерге бара турган болсо, ал инсан бейиш бакчаларынан болгон бир бакчага барыптыр. Эмне үчүн? Ал жерде пайгамбар алейхисаламдын салаваты айтылгандыгы үчүн, пайгамбар алейхисаламды ардактап, дактап, мактаганыбыз үчүн. Себеби Кудай Таала өзү Курани Каримде пайгамбар алейхисаламды мактайт. Эмне дейт? فاستعيذ بالله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Албетте, Аллах Таала жана анын периштелери пайгамбар алейхисаламга салават саламдар жолдойт. Эй, имандуулар, силер да пайгамбар алейхисаламга салават жолдогула дейт. Эч бир аятта жок Кудай Таала өзүнө тасбих айтат, тахлил айтат же башка айтат деген нерсе жок. Бирок пайгамбар алейхисаламга салават айтат деп Кудай Таала өзү салават жолдойт. Эмне үчүн? Кудай Таала өзү пайгамбар алейхисаламды мактап атса, Кудай Таала өзү пайгамбар алейхисаламды даңктап атса, Кудай Таала өзү пайгамбар алейхисаламга салават жолдоп атса, эмне үчүн биз жолдобойбуз? Эмне үчүн биз мактабашыбыз керек? Эмне үчүн биз даңктабашыбыз керек? Албетте, даңкташыбыз керек, макташыбыз керек. Албетте, анын сүннөттөрүнө, анын жолдоруна ээришибиз керек. ما قصد ذلك الموضع إلا لمحبة النبي صلى الله عليه وسلم من أحبني كان معي في الجنة. Жанагы бир жерде мавлиди шариф окултат экен деген сөздү угуп барган адам, ошол жерге барган максаты пайгамбарыбызга болгон мухаббат себептен бара турган болсо, ал инсанга пайгамбар алейхисалам ушундай куш кабар айтты: «Ман ахаббани факана маия фил жанна». Ким мени жакшы көрсө, кыяматта мени менен бирге болот деди. Эмне үчүн? Анын мавлиди шарифке баргандыгынын себеби ошол жерде пайгамбар алейхисаламга болгон мухаббаты бар болгондугу себептен, пайгамбарыбызга болгон жүрөгүндө бир, пайгамбарыбыз алейхисаламды сүйлөгөндө ушундай бир көздөрүнөн мөлтүрөп жаш аккандыгы себеби.